Коңшу Казакстан ИЭЭП алкагында товарлардын эркин жүрүүсүн чектегенде дагы деле токтото элек. Мындан улам ак тилек өткөрмө бекетиндеги жүк ташуучу унаалардын кезеги 7 чакырымга жетти. Кең Булуң жана Чалдабар өткөрмө пункттарында деле абал ушундай чыңалуу бойдон турат. 23 августтун саат таңкы 9'dan баштап бүгүнкү саат 9'ga чейин ак тилек өткөрмө көзөмөл бекетинен болсо Казакстан тарапка 280 автоунаа өткөрүлгөн. Бирок бул деген сөз Кыргыз-Казак чек арасындагы абал турукташты дегенди билдирбейт. Демейки кадимки режимде иштеп жаткан мезгилде Казакстан тарапка саатына 14-15 машина киргизиле турган болсо бүгүнкү күндө болгону 10'го чукул машина өтүп жатат. Евразия экономикалык комиссиясынын өкүлдөрү менен уюштурулган ыкчам көчмө кеңешме Кыргыз-Казак чек арасындагы ушул тапта абал кыйын болуп турган ак тилек өткөрүү бекетинде болду. Алгач тиешелүү органдардан ар тараптуу толук маалымат угулган соң комиссия мүчөлөрү бир канча чакырымга созулган кезек күтүүлөрдү өз көздөрү менен көрүп чыкты. Казахская сторона во всех СМИ заявляет о том, ушул тапта Казакстан бардык маалымат каражаттарына өткөрмө пункттар штаттык режимде иштеп жатат деп атат. Өткөн жумада саатына бир унаа өтүүчү деңгээлге жетти. Бул иш жүзүндө чек араны жабуу дегенди билдирет. Учурда электрондук навигациялык пломбалар боюнча долбоор жүрүп жатат. Бул тууралуу ЯЭПке кирген бардык өлкөлөр билет. Биз ага жетүү үчүн узак жолду басып өткөнбүз. Бирок эмнегедир казак тарап машиналарды электрондук навигациялык пломбалар менен да тек шерип жатат. Жүк ташуучулардын минтип тынчсыздангандыгынын да жөнү бар. Чек арада түзүлгөн кырдаал албетте Кыргызстандын тышкы экономикалык ишмердүүлүгүнө терс таасирин тийгизүүдө. Жашылча жемишти сыртка ташый турган маалда жүктөрдүн кармалып жатканы ишкерлерди зыянга учуратууда. Анткени экспорттун 70% дал ушул жол менен Казакстан аркылуу өтөт. Бул абал биздин Кыргызстандын экономикасына абдан тез таасирин тийгизет. Эң алгач биздин ишкерлердин ишмердүүлүгүнө чоң таасирин тийгизип, алар чыгымдарга учурашат. Анткени азыркы учурда өзүңүздөр билгендей айыл чарба продукцияларын экспорттоонун абдан жакшы мезгили. Анан бул биздин экспортко кетип аткан товарлар дээрлик ушул коридор менен бүгүнкү күндө Россия Федерациясы, ошол эле Казакстан Республикасы, андан башка ЕАЭС алкагындагы мамлекеттерге жана андан Европа мамлекеттерине дагы бүгүн экспортталат да товарларыбызчы. Жагдай менен жакындан таанышкан ЕЭКтин жумушчу тобу тилекке каршы Казакстан тараптагы абалды көрүүгө мүмкүнчүлүгү болгон жок. Евразиялык экономикалык комиссиясы алдын ала эки өлкөгө тең расмий кат жөнөткөндүгүнө карабай, казак тарап эч кандай билдирүү келген эмес деген жүйө менен жумушчу топтун өкүлдөрүн чек арадан өткөргөн эмес. Биринчиден булар расмий кат алган эмес жетекчилеринен, ошон үчүн мен ойлойм, чек ара жетекчиси мыйзам чегинде иштеди. Бул ак тилек посто бул жакта только грузовой машиналар өтүш керек. Граждандар бардыгы билесиңер башка жактан өтөт. Ошондуктан бул расмий аяктан жооп алмайынча ал бизди өткөрбөйт. Ошондуктан биз бир дагы эки күн болобуз. Эки күн ичинде биз азыр барып туруп дагы Казакстан менен сүйлөшөбүз. Ушундай биз силерге кат жөнөткөнбүз. Ошондуктан бизди кабыл алып койгула деп айтабыз. Группа келди. Биз эки күн болобуз бул жакта дагы. Анан кийин жыйынтыктап туруп Москва барганда өзүбүздүн оюбузду, маалыматты чыгарып беребиз. Эки өлкөдөн тең узун кезек күтүүнүн себептери аныкталгандан кийин маселе Москва шаарында 29 августта боло турган Евразиялык экономикалык комиссиянын кезектеги жыйынында алгачкы маселе катары каралат. В Евразийском экономическом союзе осуществляется свободное перемещение товаров без барьеров ограничений. ЯЭПтеги келишимге ылайык эч кандай тоскоолдук болбошу керек эле. Кыргыз казак чек арасында азыркыдай машиналардын топтолуп турганы чынында эле туура эмес. Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөр ортосунда соода боюнча маселелерди жөнгө салып турган орган. Бирок биз азыр казак тараптагы абалды көрбөй туруп, эмнеге өткөрбөй жатканын билбей туруп, эчтеке айта албай жатабыз. Ал арада министрлер кабинетинин тапшырмасы менен тигилген чатырларда тамак аш берилип, айдоочуларга ар тараптан колдоо көрсөтүү уланууда. Азык-түлүк жана суусундуктар унааларга чейин жеткирилип таратылууда. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Алатоо 24.